Айбек Жуманазаров 57 килограмм салмак чейин бирдигинде. А бул болсо мына Азирет Жумабек уулу. Айбек Жуманазаров менен Азирет Жумабек уулу. Бул тайбокс эмес, бул кадимкидей эле биз дайыма Интерспорт каналында силерге сунуштап жүргөн UFC'нин алкагындагы эрежесиз эр уруш. Жакшылап мына дагы бир ирет тааныштырып өтөйүн, анткени сырткы көрүнүшүнөн да чоң айырмачылыктар жок. Ушул жерде азыр ары жакта турганы бул Айбек Жуманазаров. Мына чабуулга чыкканы азыр жок, бул жерде эми сокку алмашуулар орун алып кетти. Хайкик дагы өз максатына жеткендей болгон жана ал учурда мына өтө динамикалуу таймаш башталып отурат. Ошентип биз тайбокстан кийин кадимки аралаш мушташ өнөрүнүн эрежеси эр уруштун кызуусуна кирип келдик. Бул жерде болсо атаандашын үстүндө жүргөн Азирет Жумабек уулу Айбек Жуманазаров азырынча ал далысы менен жерде, бирок жөн эле далысы менен жерде жатпастан муун тукмасын колдонгонго аракет кылып атат. Колун чыгарып кете алабы, ой, мойнун чыгарып кете алабы, жанда эмеспи? Такырга ербей койду. Бул жаланганга чабуул эмес, ошол эле учурда коргонуу деп дагы эсептелмек, бирок башын азыр Айбек Азирет Жумабек уулу чыгарып алды. Азирет Жумабек уулу 2000-жылы төрөлгөн жаш мушкер, 18 жашта Ош облусунун өкүлү. Ошондой эле UFC Amateurs'та жеңишке ээ болгон, андан сырткары ушул ММА боюнча спорттун чебери. Бою 1 метр 68 сантиметр. Биз мына Азирет Жумабек уулу тууралуу айттык. Азирет Жумабек уулу бул мына азыр биринчи номер менен иштеп аткан атаандашты бурчка такап бара жаткан мушкер. Ал эми Айбек Жуманазаров ал Баткен облусу Лейлек районунан, албетте өзү Бишкекте жашайт жана дал ушул жакта машыгууларын өткөрүп келет. Тагайби спорт клубунда тарбияланат жана ошол жакта машыгат. Азыр болсо ушул Айбек Жуманазаров өзү бурчта акырында экинчи номер менен туруп атаандашын каршы эпкинден кармагысы келип атат. Лоу кик, ал өз максатына жеткен жок. Ыңгайлуу дистанцияны кармай албай атат, анткени прессинг жасоону көздөдү Азирет Жумабек уулу. Азирет Жумабек уулу өзүнө бир тоо эле ишенимдүү болгусу келип атат. Ошентсе дагы Азиретке караганда Айбек Жуманазаров жаш уулуураак. Айбек Жуманазаров 3 жашка улуу, ал 1997-жылы төрөлгөн 21 жашта. 22'ге чыгып калды, жада алса түз соккулар, сокку алмашууларына ушул жерде орун алып баштаган мезгилде тейкдаун Азирет Жумабек уулунун аткаруусунда жана эрежеси эр урушта тейкдаун менен маселе чечилип калбайт. Албетте окуяны андан ары өнүктүрүү керек. Ал үчүн мына азыркыдай сериялуу соккулар мына ушул жерде, демек мөндүрдөй жааган соккулар менен жеңишти азирек Жумабек уулу, Азирет Жумабек уулу өзүн пайдасына чечип кетти. Азыр соккудан кийин ордунан тура албай калган жок. Бул мына ушул жеңилип калганына бир аз маанай түшүп, ошон үчүн көпкө чейин жерден турбай жатты. Кандай болгон күндө дагы булар жаш мушкерлер, андыктан экөөнө тең келечекте карьерасында чоң ийгиликтерди каалайбыз. Мына Азирет Жумабек уулу, Азирет Жумабек уулу ошентип техникалык нокаут менен жеңишти камсыз кылды. Чын дилден куттуктайбыз.
Сал эми Айбек Жуманазаровго кийинки турнирлерде ийгилик кааламакчыбыз.